Барс Медиа тартулайт. Sen oturup dur Adele. Bu kaляскасы da eskirdi. Dur. Өзүнүн мамасын билбей калды да. Кийин эле чоңойгон эсине аккан билбесе, соскасын мама деп алган. Бул бейгапар наристенин апасы 1,5 жыл мурун каза болгон. Учурда наристе атасы менен жана майып эжеси менен жашайт. Биздин чыгармачыл топ үй бүлөнүн турмуш шартынан кабар алуу үчүн бардык. Үй ээси Данияр мырза, эки кыздын атасы учурда убактылуу бул үйдү батирге алып жашап келет. Данияр мырзанын жубайы кичүү кызы төрөлгөндөн 3 ай өткөндөн кийин бул дүйнө менен кош айтышкан. Жубайым мага оорусун айтпай жашырып жүрүп өтүп кетти деген Данияр буларга токтолду. Нарында областынын Кочкор районунан болобуз. 37 жаштамын. Эки кызым бар. Келчегим каза болуп калган 1,5 жыл мурун. 2009 баш кошуп 2010 төрөлгөн бул чоң кызым. Жубайым ушу бул кичинекей кызымды төрөгөндөн кийин ооруп калды. Ошо менен жакшы болбой анан 3 айдан кийин каза болду. 3 ай ооруп жүрүп. Эми жүрөгү чоңоюп кетти деп берди врачтар. Жүрөгү чоңоюп кетти, кичине давлениясы бар болчу. Ошо менен ооруп кыйналып жүрүлүм. 3 айдан эле кете берди больницада. Бир калган өкүнгөнүм ушу келчек ушунча төрөп, ушунча эмет алганын өлүп калган жаман болду. Жоктугунда бир мама деген сөзүн укпай. 3 ай көрдү да, 3 айдын ошонун 1,5 ай эле болду го эми үйдө. Калп айтпасам, калганы эле бүт больницада эле жүрдү, кайра келет. Кайра кетет. Кийин ушу врачтар айтты, пересетка кылыш керек болчу жүрөгүндө. Может келинчек айткандыр. Мен ошо кийин врачтардан уктум да. Эми көз өткөндөн кийин ойлой берет экенсиң ар кайсын эмне алсам болмок. Тигиндей кээде өзүм жеп салам кадимкидей. Жубайым өтүп кеткенден кийин ой санай менен аябай кыйналдым. Эки кызымды караан тутуп күн өткөрдүм. Себеби кичүү кызым апасынын эне сүтүн 10 эле күн эмди. 3 ай өткөндөн кийин апасынан ажырады. Учурда кичүү кызымдын тили чыгып сүйлөй баштаганы менин жашоомо үмүт бере баштады, дейт кыздардын атасы. Жакшы эле болду, жакшы кыйналдым. Особенно бул кыздар менен. Кыйын эле болду. Эми азыр кичине бул кыздар кичине чоңоюп, сүйлөп эметкен сайын кичине эмет бар тамам кичине жакшы болуп өзүмө келип дегенде. 3 айлык болчу. 10 эле күн эмди. Роддомдон эле. Роддомдон эле ошо шаарга төрөдү да, бияка. Андан кийин ошо эмчектен чыгарып кайра кел дептир врачтар. Дарылан. Ошо 10 күн эмиз коюп тыштап койлуп кайра кетти больницага. Эмчектен чыгарып смеске өткөзүп коюп. Ошол 10 эле күн эмди. Жубайым тирүү кезинде экөөбүз майып кызымды дарыласак, үй сатып алсак деп кыялданат элек деген ата, кыздары кичине болгондуктан аларды карап жумушсуз үйдө отурууга аргасыз. 1 айлык жашоолоруна майып кызына келген 5000 сом акчаны илең салаң жеткирип жашашат. Биздин кыялыбыз эң эле биринчи мына кыз эптеп айып кетсе, чоң кызыбыз бутуна туруп, кичине айып кетсе деген тилебиз бар болчу. Анан убакыт өтүп бардат анан убакыт өтө берет экен деп анан бул кызды төрөдү. Бул кызды төрөгөндөн кийин анан өзү ооруп калды да. Жакшы эле пландар бар болчу астыда. Бул кызды төрөгөндөн кийин айыгабыз эметем деп жүрдү. Үй маселеси болчу. Эң биринчиден бул чоң кызыма берет да. Алабыз жана 5000 сом бир алабыз жана баккан үчүн деген ассистент деген. Аны квартирага берем. Анан өзүнүн инвалидине 4000 сом
алам өкмөттөн. Ошого дары продукту свет деген ошолор менен 4000 сом жетпейт экен. Пагутери кормилица деп өкмөт дагы өкөнө 1000 сомдон чыгарып берген. Ошондо квартирадан тышкары 6000 сом. Бул кызым постоянно дары менен, дары жок болбойт. Неме сайын лечение 6 ай сайын жок дегенде 10 күн укол алып турабыз. Бизге баарынан кызык болгону дуал бетине бекилген биздин жашообуз деген аталыштагы үй бүлөлүк сүрөт көргөзмө таасир берди. Ал жакта жубайынын жаш кезинен акыркы күндөрүнө чейинки сүрөттөрү, кыздарынын жарык дүйнөгө келгенин көрүүгө болот. Мына келинчек. Мына эң башында 5 жаштагы кезген садикке барып аткан келинчек. Анан акыркы сүрөтү аягында турбай. Бул төрөп келгенде, экинчи кызым төрөп келгенде эгеси. Ушул 5 саат болушкан. Уну 5 саат болду, 12-лерде жиберди. WhatsApp'танчы. Ушунча таам жакшы эле. Андай эле 5-терде чалды тиги врачтар. Келе ал. Деп барсам уже 10-15 мүнөт болуп туруп кеткенде. Жана келип төрөп берип коелу. Тышта коюлуп кайра кеткен да больницага. Бул болсо классы болчу. Нөлөбөй акыркы жерде турган келинчек. Ошондо ушунча эле отурчубуз экөөбүз. Чоң кызды кучактап алып. Ошону карап, кичинекей кызыма көргөзүп, бул амаң, бул эжең, бул апаң. Десем азыр кадимкидей көргөзүп калды. Мама, эже деп, ата деп мени көргөзөт. Майып кызын дарылоо үчүн ооруканаларга кайрылып максаттуу жооп ала алган эмес. Ошол себептен улуу кызын башка өлкөдөн дарылоону үмүт кылат. Ал үчүн көп суммадагы акча керек экенин билгендиктен көп деле үн катпайт. Болгону күнүмдүк тиричиликке колдоо болуп турса, кичүү кызы чоңойсо бала бакчага берип иштесем деп үмүт кылат Данияр мырза. Жок, врачтардын баарын да көргөздүк, баары жагын эметтик анан. Селемун бир жери ооруп атса, ошондо эмеш керек, алмаштырганга эметет го. Табыл кызымда болсо жок. Эч ким так диагнозду цыкты, бирок точно мындай алсаңар эметет деген жоктон бул эмеден уктум. Бул тияңда кылыш керек, мындай кылыш керек деп монтет Индия жактан билет экен да. Алып барып көргөзүп. Чет мамлекет жактанчы. Азыр эми план муна кызым кичине чоңойсо садикке берсем деп даярдап атам. Садикке берсем анан муну апам эптеп так карап турса, жок дегенде 4-5 кетеринчи. Анан иштейин деп атам, иштейин. Так эч мүмкүнчүлүк болбой атат да. Муну судырис деген эмес бар, көбүрөөк ыйласа же да настроение болсо эле бүттү. Камчылдап эмет калат да. Мотор жанында отуруш керек, көтөрүп, эшикке чыгарып, жатырса талыйт аркасы. Эмне болсо да продукту кийимби. Анан мага көбүнчөсүнө тыйын жактан эме болот да. Дарысын эмеш керек, кийимгече өкөтөм памперсти. Ошо муктаждык, ошо